Ынтымактуу жашоо — это история о сильном гражданском обществе, где молодежь вовлечена в диалог для продвижения позитивной политической и социальной культуры, для эффективного противостояния конфликтам. Проект полтора года поддерживает активную молодежь, гражданское общество и органы местного самоуправления. И уже сейчас можно наблюдать результаты их успешной совместной работы. And that's why we are very happy to have these kind of interventions where we can work directly with the people in the communities, people that are known to the communities. They are not, there is often, in a lot of countries, there is the idea that people working in the capital are very far away from the regions. And in this case, it's different. I mean, all the people I talk today are coming from their own communities. They know what are their problems. They are known by the others. And that's why I'm very confident you're going to see some very tangible results there. Потенциал развития страны зависит от потенциала развития регионов. Потому что страна, она состоит из наших регионов, местностей, городов и так далее. Суть этого проекта как раз-таки заключается в создании и поддержке таких площадок, площадок дискуссий, диалога конструктивного, а также конструктивной кооперации и сотрудничества. Гранты организациям гражданского общества. В течение 8 месяцев реализовывались 33 уникальные инициативы. Было открыто 16 центров развития молодежи, поддержана работа 16 общественно-профилактических центров, а также более 3300 человек обучены навыкам анализа и предотвращения конфликтов. Подписаны меморандумы о создании региональных альянсов организаций гражданского общества. Результат эки жакшы результат болду. Бул жерде элдин ичине киргенимизде, элдин ичинде эң чоң проблема бул жаштардын ортосунда проблема болуп калды. Жаштар айтышып атат: бизде шаар болгону менен неме жок, обучающий центрлер жок. 11ден кийин башка Ошко, башка жакка, шаарга кетип калат, а бизде курстар жок деп жаштар көтөрүп чыгып, проект да жок эле. Бирок биз Ноокат граждандык коомду колдоо борбору өзү жаштарды колдоп, бир жаштар борборун ачып бердик. Ынтымак жашоо проекти бизге толчок болуп калды да, аракет кыл, дальнейший мындай кылсаң жакшы болот деген бизге үстүнө сонун кыска убакыт, аз убакыттын ичинде жакшы инструменттерди бизге көрсөтүп берди. Бул менен биз бүгүн мына Али-Өрт түгөдү деген сөз эмес, биз Али-Өрттү баягы энергиясы менен биз дальше кетип калабыз деген неме максатта иш кылып турабыз азырча. В июне месяце у нас прошло открытие молодежного центра, были открыты три кабинета. После открытия молодежного центра следующим шагом это было проведение социальных кампаний. Почему социальных? Потому что именно граждане айыл өкмөтү, они должны участвовать в этих мероприятиях. Не просто мы, организация, должны проводить, а граждане сами. У них должна быть своя идея, своя задумка. Ушул ынтымактуу жаштар долбоорун биз Кадамжай районунун Бирлик айыл өкмөтүндө жүргүздүк. Негизинен биздин бенефициарлар булар мектептеги мугалимдер жана мектеп жашындагы жаштар болушту, ошондой эле айыл өкмөтү. Биз ар бир мектептен ушундай активдүү жаштарды тандап алып, аларды окуткандан кийин медиа грамотность боюнча, ошондой эле чыр чатакка сезимталдык, маалымат таркатканда кантип сезимталдык кылыш керек, ошолорду үйрөткөндөн кийин алар ар бири команда түзүштү. Команда түзгөндө бизде ушундай критерий койдук: өзүнүн мектебинен эмес, төрт киши болуш керек башка мектептен барып. Анан жаштар башка мектептерге барып, жаңы досторду табып, кээ бир жаштар айтып атат: 2 километр эле жакын мектеп, мен ушул мектепке 10-класс болуп биринчи жолу келишим, ушул жактан досторду таптым, көрсө булар менен достошсо болот экен го деп. Эң жакшы биздин жыйынтык ошол болду: айыл өкмөтүнүн жаштарыны бири бирине аралаштырып, көйгөйлөрдүкү не только ошол мектептин же ошол айылдын көйгөйү негизги болбой, айыл өкмөттүк деңгээлдеги көйгөйлөрдү анализ кылышты үйрөнүштү да. На территории МТУ-1 города Бишкек были проанализированы проблемы, связанные с семейными, ресурсными конфликтами, потому что это островок возле Ошского рынка, где собираются все мигранты со всех регионов. И несмотря на то, что это город Бишкек, столица Кыргызстана, и в многоэтажных домах не было горячей воды, проблемы были с отходами, которые загрязняли окружающую среду. И для решения этих проблем мы инициировали проект под названием «Инновационная инклюзивная платформа миростроительства». это активисты, местные жители, представители УКО, смогли сами соорудить пять видов солнечного коллектора для обогрева воды, используя даже отходные материалы, как стеклянные бутыли, пластик, алюминий, железо и медь. Также они смогли соорудить такой инновационный продукт, это мочераздельный экосан унитаз, который сберегает воды, не загрязняет устойчивые воды. Она также разрешает семейные конфликты, связанные с финансами, связанные со здоровьем, и их также можно использовать в сельском хозяйстве как органическое удобрение. Вот такие навыки они получили. В итоге мы смогли соорудить 2 квадратных метра солнечного коллектора, который обогревает 50 литров воды, используя потенциал солнечной энергии в Кыргызстане. Потому что у нас в Кыргызстане 365 дней солнечных дней. Биз бул проект боюнча ОПЦлар менен иш алып бардык. Бул ОПЦлардын иши мурун жанданбай токтоп калгандыктан, биз эң биринчи мыйзамдуулугун жагын карадык. Юстиция министрлиги менен кеңешип, баардыгын тең жаңыдан каттоодон өткөрдүк жана бул жаңы мыйзамдар боюнча Балкыш шаардык мэриясынын коомдук алдын алуу борбору мекемеси болуп, баардык каттоодон өттү, юридикалык статуска ээ болушту. Жана ошондой эле буларда конфликттин сезгичтиги, чыр чатактардын алдын алуу, медиация ыкмаларына үйрөтүү боюнча атайын семинар тренингдер өткөрүлдү. Ошол эле убакта ишин жандандыруу үчүн дагы кароо сынактар, конкурстар жарыяланып өткөрүлдү. Жана ошондой эле кошумча долбоор менен дагы жаңы баягы административный кодекстер алмашканына байланыштуу КААПтар дагы Балкыш шаарында көбөйтүлдү. Жаңы КААПтарга дагы баягы өзүнүн иш орду менен камсыз кылуу үчүн мэрия тараптан атайын жерлер бөлүнүп, жаңы көчмө офистерин түзүп ачтык. Биздин долбоордун алкагында Жаштар биримдиги маалыматтык ресурстук борбор түзүлдү. Бул борборго Кара Кулжа айыл өкмөтүнөн атайын турак жай бөлүнүп берилип, аны биз толук түрдө борбордун ички эмесин, жабдылышын камсыз кылдык. Учурда биз ушул жаштардын маалыматтык ресурстук борборго келип колдоо алуу маселесин айыл өкмөт аркылуу чечтик. Айыл өкмөттө мурун жаштар кеңеш комитети болгон эмес, жаштар менен иштеген жоопкер уюм болгон эмес. Биз болсо ушул долбоордун алкагында жаштар кеңеш комитетинин түзүлүшүн камсыз кылдык. Ал жерде азыр жооптуу адис отурат. Гранты МСУ. Более 250 сотрудников 25 муниципалитетов обучились конфликтной чувствительности и механизмам взаимодействия органов МСУ, ОГО и правоохранительных органов. 25 органов МСУ получили небольшую грантовую поддержку по реализации концепции «Кыргыз жараны», предотвращению правонарушений и управлению конфликтами. Главное все-таки для органов местного самоуправления, которые принимали участие в проекте, было не столько получение какой-то материальной финансовой поддержки, которая тоже, конечно, всегда приветствуется, а сколько освоение новых инструментов по управлению конфликтами. И вот эта яркая готовность, желание органов МСУ работать с этой темой подтверждалось тем, что зачастую в некоторых муниципалитетах объемы софинансирования, предоставленные из местного бюджета, в разы превышали сумму той финансовой поддержки, которую они получили от проекта. Национальные центры медиации. Мы создали национальную сеть медиаторов, обучив более 80 новых медиаторов по всей стране. При содействии органов местного самоуправления было открыто 27 бесплатных центров медиации в семи регионах, где все граждане могут разрешить конфликты в мирной обстановке. Дискуссионные клубы. В 10 городах мы провели шесть раундов молодежных дискуссионных клубов на темы медиаграмотности, роли государства и гражданина в миростроительном процессе, конфликточувствительного гражданского активизма, роли волонтеров в социальной сплоченности, профилактики насилия в семье и обществе. Было охвачено более 1300 молодых людей по всей стране. Вот молодежные дискуссионные клубы – это и есть тот инструментарий диалога на местах, но с участием именно молодежи, их интересов, и который позволяет также приглашать экспертов по той или иной тематике, которая интересна для молодежи. Потом, когда я прошел все эти там дискуссионные клубы, там, курсы, да, тренинги, именно вот. Проводимый International Alert, да, вот, конфликтология, чувствительность, это, да, роль граждан, да, вот, принятие решений, да, вот, в процессе, да. Все эти темы как бы оказались необходимыми. Исследования и рабочие группы. Мы провели три исследования, охватывающие оценку потребностей в 25 пилотных локациях, анализ роли волонтерства в миростроительстве во время пандемии и конфликтов, связанных с выборами, а также роли молодежных движений в политических процессах. Результаты исследований были обсуждены во время встреч рабочей группы, куда входят представители государственных структур, международных и неправительственных организаций, политических партий, эксперты и активисты. Тренинги для представителей молодежных крыльев политических партий. Политические партии, особенно молодежные крылья, должны играть опорную и стабилизирующую роль для политической системы, а значит, для устойчивого развития всей страны. Мы провели обучение для более 60 представителей молодежных крыльев политических партий по всему Кыргызстану, где они сами смогли научиться навыкам конфликточувствительности, медиа и политической грамотности, а также познакомиться и обменяться опытом. Азырынча жергиликтүү маанидеги саясатка аралашып атабыз. Келечекте республикалык, облустук саясатка аралашабыз. Ошол аралашууда, иш чарабызды жүргүзүүдө бүгүнкү практикалык өткөн иш чаралар, теория, тренингден өткөн баардык маселелер биз үчүн, командабыз үчүн, жеке мен үчүн дагы лидер катары чоң пайдасын тийгизет деп ойлойм. Я думаю, что мы все-таки смогли создать сеть вот таких вот организаций на местах, это как минимум в 25 локациях по всей стране, тех организаций, которые занимаются миростроительством, которые теперь могут между собой сотрудничать, работать, общаться. Наша главная задача, чтобы полученные навыки и опыт граждане использовали на благо своего аймака, района, области.